Кандай өзгөрүүлөр же кандай мыйзамдарды кабыл аласыз, ошо боюнча айтып кетсеңиз. Бизди эл шайлады да, элдин жардамы менен. Аха, жакшы. Маевка айылында дагы жол проблемасы болуп жатат, анткени окуучулар 3 сааттан бери жете албай, жол жок да, анткени жол жок болгондон 3 сааттан бери жете албай жатат. Ошол проблеманы кандай чечесиз, айтып койсоңуз, Нурсултан Зарылович. Бизди эл шайлады, элдин жардамы менен. Түшүнүктүү. Да, жол маселесинен башкасы дагы суу маселеси аябай курч болуп турган кези, ошол боюнча комментарий берип кетсеңиз, Нурсултан Зарылович. Эл шайлады, элдин жардамы менен. Азыр жумуш боюнча тиешеси жок суроо. Сиз жакында төрт уулду болуп турсуңуз, ошол боюнча бир кыскача түрдө айтып кетсеңиз. Элдин жардамы менен. Нурсултан Зарылович, мени карасаңыз, мына мени карап так так жооп берип койсоңуз. Сиз бүгүн каяктан тамактандыңыз? Элдин жардамы менен. Эмнеге келдик, түшүнгөн жокмун. Эмнени тартып атасыз? Тупойбу эмне, тупойбу? Тупой адамды шайлады элдер. Элдер эмне, тупой адам шайлап койду. Мени карап жооп берип койсоңуз, могу жерге биз ушинтип маселени чечтик деп, Нурсултан Зарылович, сиз жооп берип койгонсуз, болду. Элдин жардам, эл шайлады, ал түшүнүктүү. Улантабыз. Эл шайлаган. Болду.